1000 сом Бишкектеги эс алууга жетеби? Ушул жакта эс алып кетели десек, кирүү акысы 450 сомдон баштап 990 сомго чейин экен. Бул жерде көңүл ачсам, үйгө жетпей калчудаймын. Мындай учурда өзүбүздүн элдик Диснейленд, Панфилов паркы куткарат. Бир аттракциондун баасы 100 сомдон башталат. Эски болгону менен дагы деле ишенимдүү. 300 сом коротуп, бала чакамды эстеп кайттым. Эми интеллигент болуп коелу. Гапар Айтиев музейине баш багып, шедеврлери менен тааныштым. Билет баасы 160 сом. Студент болсоңуз, 80 гана сом. Мен казынамды көп байыттым. Эми курсакты да тойгузайын. Корей кесмесин жейин деп чечтим. Бул тамактын баарына болгону 340 сом короттум. Курсак ток, кайгы капа жок. Эми көтөрүңкү маанай менен киного кеттик. Бүгүн баардык тасмаларды 200 сомго көрүүгө болот имиш. Калган акчама аралаша алып, Эркиндик паркында сейилдедим. Азыркы инфляция менен деле 1000 сомго жыргап эс алып койсо болот экен. А сиз 1000 сом менен кантип эс алмак элеңиз? Кийинкиде сиз сунуштаган багыт менен кетели, коммент калтыра кетиңиз.